Берүүз Дулантабыз мода индустриясы билинбеген менен эң көп таштанды чыгарган тармактардын бири. Жылына эки жолу ири мода көрсөтмөлөрү өткөн Нью-Йорк шаарыдагы бул көйгөйдөн четте эмес. Мындан улам кездеменин өндүрүн кереке жараткан чакан ишканалар пайда боло баштады. Алардын бири FabScrap бейөкмөт уюму. Ишкана фабрика жана чакан тигүүчү цехтерден чыккан таштандыны иргеп, кайра иштетүү менен алектенет. FabScrap'ın негиздөөчүсү Джессика Шрайбердин айтымында, маселен, АКШ армиясына караштуу бул кампага күнүнө 1 тоннадай таштанды келип түшөт. Уюм ар кандай брендтерди тиккен фабрикалар менен иштешет. Алардын арасында Оскар де ла Рента менен Марк Джейкоб сыяктуу таанымал брендтерден баштап, жаңыдан эмгек жолун баштаган дизайнерлердин ишканалары да бар. Бир жарым жылда өзүм чогултуп жүрдүм. Такси менен барып, баштыктарды үйүмө алып келип, ичиндегилерин иргечүмүн. Андан соң жер төлөөлөрдүн биринен бөлмө жарага алып, Нью-Йоркту кыдырып, баштыктарды чогулта баштадым. Кийин бул мүшөктөрдү чогулткан атайын компания жалдап, жумасына 2 ирет ичиндегилерин иргеп жүрдүк. Кийим кече тиккенден калган кездеменин өндүрүү менен Шрайбер жаздык жууркандардын ичин толтурат. Андан калганы мушкерлер машыккан мүшөктөргө шыкалат. Жалпысынан чогултулган таштандынын 54% кайра иштетилет. 41% ар кандай буюм тайымдардын ичин толтурууга пайдаланылат. Ал эми 5% гана эч нерсеге жараксыз деп ыргытылат.